Саламатсыздар ба, азаттыктын жаңылыктары менен бүгүн мен Элиза Кененбаева тааныштырам. Түркиянын Диярбакыр шаарындагы полиция менен нааразычылык акциясына чыккандар ортосундагы кагылышуудан 7 адам набыт кетип, 10 адамдар жарадар болду. 14 декабрда болгон демонстрацияга 5000 адам чыкканы маалымдалууда. Полиция кызматкерлери жабыркаган жок. Негизинен күрдтөр байырлаган шаар тургундары бийликтен 2 апта мурда киргизилген коменданттык саатты алып салууну талап кылышкан. Диярбакырда өкмөттүк күчтөргө каршы бир нече жолку чабуулдардан соң 2 декабрда коменданттык саат киргизилген. Жергиликтүү бийлик кандуу чабуулдар үчүн күрд жумушчу партиясын айыптоодо. Бүгүн Швециянын Эстерсунд шаардык соту өзбекстандык диссидент диний атчы Абитхон Карыназаровко кол салган деп айыпталып жаткан өзбек жараны Юрий Жуковскийди 18 жылга абакка кести. Прокурор Кирстер Петерсон шектүү Жуковский расмий Ташкенттин буйругу менен кылмышка барганын айтып, аны өмүр бою эркинен ажыратууну талап кылды. Биринчи жолу Жуковскийдин саясий качкындын өмүрүнө кол салууга катышы бардыгы тууралуу далилдер 2012 жылы жайында табылып, анын Назаров жашаган шаардагы видеокамерага түшүп калган тасмасы чыккан. Кылмышка шектелген Жуковский бул окуядан кийин тез арада Орусияга чыгып кеткен. Ал быйыл августта Орусияда кармалып, кийин Швецияга өткөрүлүп берилген болчу. 2012 жылы 22 февралда Швециянын Стромсунд шаарында Абитхон Назаровко куралдуу кол салуу болуп, октон оор жарат алган диний атчы 3 жылдан бери оорудан оңала албай бир нече операцияны баштан кечирген. Сауди Арабия террорчулукка каршы аскердик коалиция түзүлгөнүн жарыялады. 34 өлкөнүн башын бириктирген альянска 18 араб мамлекети кирмекчи. Калгандары Азия жана Африка өлкөлөрү. Бул тууралуу дүйшөмбү күнү Саудиянын коргоо министри Мухаммад бен Салман аль-Сауд билдирди. Министр жаңы блок ислам мамлекети уюмунун экстремисттерине гана эмес, башка террорчул топторго каршы чара көрүүнү максат кылаарына басым жасады. Башкы штабы Эр-Риядда жайгаша турган коалициянын мүчөлөрү террорчулук менен күрөштө аскерий гана эмес, башка тармактарда да кызматташуу жөнүндө макулдашышты. Министрдин пресс-конференциясынан кийин Уганда коалицияга кошулуу ниетин билдирди. Пакистандын коопсуздук күчтөрү бир жыл мурда мектепке жасалган кандуу чабуулдан мерт кеткен 100 ашык окуучуну эскерип, алардын элесине ыр арнашты. 2014 жылдын 16 декабрында Пешавар шаарындагы мектепке куралдуу талиптер кол салып, 500 ашык адамды барымтага алышкан. Кандуу калабада согушкерлердин колунан 145 адам мерт кеткен. Алардын басымдуу бөлүгү мектеп окуучулары болгон. Ушул күндөрү өлкөнүн бардык аймактарында курман болгондорду эскерүү иш-чаралары өтүүдө. Пакистан армиясы жарыялаган бул видео кадрларда эскерүү эле эмес, тынчтыкка чакыруу да камтылган. Анда зордук-зомбулукту токтотуунун эң акылдуу жолу согушкерлердин балдарына билим берүү деп айтылат. Мектепке кол салган талиптердин төртөө кармалган. Аларды Пакистандын аскерий соту өлүм жазасына чегерген. Өкүм ушул жылдын 2 декабрында Кохат шаарында ишке ашырылды. Ал арада Астананын борборунда акча алмаштыруучу айрым жайлар бүгүн жабык болсо, башкаларында техникалык тыныгуу деген жазуулар илинген. Коңшу өлкөдө чет өлкөлүк валютанын сатуу жана сатып алуу курсу улам өзгөрүүдө. Биржада болсо АКШ долларынын орточо баасы бүгүн 337.8 теңге болду. Жылдын башынан бери Казакстандын улуттук акчасы долларга карата 85% нарксызданды. Ушул эле күнү улуттук банк теңгенин курсуна дүйнөлүк финансылык товар рыноктарындагы баалардын динамикасы жана ички базардагы чет өлкөлүк валютага болгон талап таасир этип жатканын билдирди. 2014-2015 жылдары мунайдын арзандашы төлөө балансынын, демек ички валюталык рыноктагы баланстын начарлашына алып келди деп айтылат Казакстан улуттук банкынын маалыматында. Мына ушул жана башка жаңылыктар биздин сайтыбызда жана интернеттеги бардык баракчаларыбызда бар. Саламатта калыңыздар.